درسنا اللغة العربية. السلام عليكم أعزائي الطلاب والطالبات، مرحبا بكم إلى حلقة جديدة. إن شاء الله كلكم بخير. اليوم سنحدث عن الحوار بين المستأجر والمؤجر. Урматтуу окуучулар, бүгүн биз силер менен ижарага алган жана ижарага берген адамдардын ортосундагы диалогго күбө болобуз. هل أنتم مستعدون؟ إذن هيا نبدأ. الكلمات الجديدات жаңы сөздөрүбүз шаккатун көп кабаттуу үй. Min fadlik сураныч. Ладейна бизде бар. Кам канча. Гурфатун бөлмө. Гурафун бөлмөлөр. Гурфатун сөзүнүн көптүк түрү гурафун. Даврун кабат. Мушахадатун көрүп чыгуу. Тафаддал кош келиңиз. Хадихи хия мына ушул. الحوار بين المستأجر والمؤجر. المستأجر ижарага алган киши. Ассаламу алейкум. Ал-муаджир ижарага берген киши. Ва алейкумуссалам. المستأجر أريد شقة من فضلك. Суранам, ижарага үй алгым келип турат. Al-muajjir لدينا شقة جميلة. Бизде кооз, сонун үйлөр бар. المستأجر كم غرفة في الشقة. Үй канча бөлмөлүү? المؤجر في الشقة 5 غرف. Үй 5 бөлмөлүү. المستأجر في أي دور الشقة. Үй канчанчы кабатта? المؤجر الشقة في الدور الخامس. Үй 5-нчи кабатта. المستأجر أريد مشاهدة الشقة. Үйдү көрүп чыккым келип турат. المؤجر تفضل. Келиңиz көрүңүз деген мааниде. المؤجر هذه هي شقة. Мынакей үй. المستأجر هذه شقة جميلة. Бул аябай сонун үй экен. انتهى الحوار. أصدقاء الطلاب، واجبة البيت ستكتبون حوارا مشابها في بيتكم. Биз өткөн диалогго байланышкан, диалогго окшош диалог түзүп келесиңер. أشكركم لحضور الدرس جيدا. نراكم في حلقة قادمة إن شاء الله. إلى اللقاء. مع السلامة.